Ким Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты боло алат? Кыргыз Республикасынын жараны төмөнкүдөй учурларда Жогорку Кеңештин депутаты болуп шайлана алат: шайлоо күнү 25 жашка толсо, жогорку кесиптик билими бар болсо, мамлекеттик тилди билсе, депутаттыкка талапкерлиги көрсөтүлгөнгө чейин акыркы 5 жылдан кем эмес республикада туруктуу жашаган адам, өлкөнүн аймагында туруктуу жашаган жеринде өлкөнүн чегинен тышкары иш, изилдөө, кызматтык же башка себептер боюнча иш сапарларына чыгууда жыл сайын 6 айга чейин үзгүлтүккө уруксаат берилет. Төмөнкү адамдар Жогорку Кеңештин депутаттыгына шайлана албайт: соттолгондугу бар, анын ичинде алып салынган же жоюлган, аларга карата кылмыш иши реабилитацияланбаган негиздер боюнча кыскартылган, төмөнкүлөрдү кошпогондо: коркунучтуулугу аз кылмыштар, этиятсыздыктан жасалган анча оор эмес кылмыштар, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза мыйзамдарына ылайык жана аларда каралган тартипте жабырлануучу жеке ачык айыптоону колдоодон баш тарткан жана же жабырлануучу айыпталуучу менен макулдашууга жетишкен учурлар, диний ишмерлер өздөрүнүн диний ишин токтоткондон кийин 5 жыл ичинде. Талапкерлер үчүн шайлоо төгүмү 300 000 сомду түзөт. Үчүнчү топтогу майыптыгы бар талапкерлер үчүн 70 000 сом, биринчи жана экинчи топтогу майыптар үчүн 50 000 сом.